Ааламдарды жараткан Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Анын элчиси болгон сүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Албетте, баарыңардын маанайыңар жарык болсун. Баарыңарга Аллах Таалам ашык болсун. Жараткан Алла өзү колдоп турсун. Сүйүктүү пайгамбарымдын сүйүктүү үммөттөрү болсун. Албетте, бүгүнкү 2022-жылдын 21-августунда өтө турган Жети дубандын 1985-жылы туулган эр азаматтарын кезектеги ынтымак, достук жана биримдик жыйыны менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. E ho trovato l'invasor, un partigiano. Ынтымак бар жерде ырыс бар. Мынакей, урматтуу 1985-жылы туулган Жети дубандын мырзалары, Алла Таалам жалпы барыңыздарга ыраазы болсун. Өзүңөрдөн кийинки жаш муундарга үлгү болсун. Элибизде, жерибизде чачырабаган ынтымак, биримдикте болгон мынакей ушул 85тердин уюштуруп аткан ынтымак куттуу болсун. Албетте, бүгүнкү ынтымак, достук, биримдиктин ачылышын ачып бере турган Бекболсун мырзага бир кол чаап берели, келиңиздер. Талас областынын өкүлү, 1985 жылкылардан кол чабуулар. Seppellire a fondo non c'è sotto l'ombra di un Кол чабуулар болсун. Ассалому алейкум! Ынтымагыңар, достугуңар, тоюңар куттуу болсун, келгиле. Бисмилля. Ассалому алейкум! Кыргызстандын 1985 төрөлгөн жигиттерине, амансыңарбы? Талас жергенине куш келипсиңер. Биздин максатыбыз ортодо саясат жок, ынтымак, ушу бир түндүктө баарыбыз биргеликте, мына өзүбүздүн мекенибизде, мына кичинекей болсо дагы өзүбүздүн мамлекетибиз бар, президентибиз бар, туубуз бар. Жигиттер, баарыбыз биримдикте Кыргызстанга ар бир 85тер, кийинки муундар салымыбыз кошуп, мекенибиз үчүн кызмат кылалы, жигиттер. Ассалому алейкум, жигиттер! Мына, урматтуу жигиттер, кыргызымдын жигиттери, кыргызымдын ашказоозу тоозу болот. Элин, жерин, мекенин, үй бүлөсүн, ынтымакты, мынакей карындашыбызды, энебизди, атабызды, бир тууганыбызды сактаган мына ашказоозу тоодой болгон эркектер болот. Албетте, жүрөгүңүздөрдөн ыйман болсун, ынтымагыңыздар бекем болсун. Бүгүнкү мынакей биз сиздерге азыр биз бир аз баян айтып берели. Анда эмес, алдыбызга Сагынбаев Медер ажекеге бир кол чабуулар болсун. Келиңиздер, ажеке. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا وسيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу Жети дубандан келген мусулман бир туугандар, Талас жерине, Талас облусуна, Талас шаарына кош келиңиздер. Урматтуу 1985-жылкы туулган инилер, мусулман бир туугандар, бул иш чара, бул жыйын, бул чогулуш ынтымактын, биримдиктин жана достуктун жыйыны болсун. Мындай иш чаралар болуп турса, мындай жыйындар болуп турса, түндүк, түштүк деген балээден кутулабыз, бөлүнүп жарылуудан кутулабыз. Кыргыз элинде анча мынча айтылган сөздөр бар, түндүк, түштүк деп. Мына ошол түндүк, түштүк деп бөлүнгөндүн дарты, шыфаасы ушул иш чара. Бул иш чараны мен абдан колдоймун, анткени баардыгыбыз Кыргызстан мамлекетинде 85% мусулман болгондон кийин ислам динин тутунган мусулмандарданбыз, баардыгыбыз намаз окуган мусулмандарданбыз. Ислам дини тынчтыктын дини болгондон кийин, ислам дини бейкутчулуктун дини болгондон кийин, дайыма ушундай иш чараларды, ушундай жыйындарды, ушундай чогулуштарды дайыма дин колдойт, дайыма ислам дини колдоп келген. Ошон үчүн мындай иш чаралар көбүрөөк болуп турса, мындай иш чаралар ар кайсы жерлерде, ар бир дубандарда болуп турса, бөлүнүп жарылуу, сен түштүктөсүң, сен түндүктөсүң, сен Таластык, Оштук, Баткендик, Жалал Абаддык, Нарын, Көлдүк деп бөлүнүп жарылуу жок болот. Ошон үчүн. Мындай иш чараларды ар бир дубандарда өткөрүп туруу мен зарыл деп эсептеймин. Мусулман адам дайыма ислам динин кармагандан кийин ынтымакта, биримдикте, достукта жашаганы жакшы болот. Урматтуу мусулман бир туугандар, баардыгыбыз Кыргызстан мамлекетинин жараныбыз. Кыргызстан мамлекет биз үчүн бирөө эле. Пайгамбарыбыз хадис айткандай: «Хуббул ватани минал иман». Ата мекенди сүйүү, туулуп өскөн жерди сүйүү бул имандуулуктан. Имандуу адам гана өзүнүн мамлекетин сүйө алат, имандуу адам гана өзүнүн мамлекетине кызмат кыла алат, имандуу адам гана дайыма ынтымакта жашай алат. Анткени, урматтуу мусулман бир туугандар, мамлекетти сүйүү, патриотизм бул бир гана тил менен болбош керек. Тил менен айтып коюу бул патриоттукка жатпайт. Патриот, мамлекетин сүйүү тил менен эмес, иш менен болуш керек. Ошондо биздин мамлекетибиз өнүгүп, өсүп, өнүккөн мамлекеттердин катарыбызына кирет. Ошон үчүн мамлекетибизди сүйөйлү, ынтымак болсун, биримдик болсун. Аллах Таала Куранда айтат: астаузубилля, таавану алал бирри ват таква, ва ла таавану алал исми вал удуан. Мунун мааниси: жардамдашкыла, көмөктөшкүлө, ынтымакта, биримдикте, достукта жана такыбалыкта бири бириңерге жардам бергиле дейт. Жардам бербегиле, көмөктөшпөгүлө күнөөдө жана душманчылыкта дейт. Мен айтаар элем, ушул таластык менин инилерим, таластык 1985-жылкы туулган уюштуруучуларга өзүмдүн ыраазычылыгымды билгиземин. Анткени мындай иш чаралар болуп турса, Кудай буйруса, бөлүнүп жарылуудан алыс болобуз. Мен бир нерсени айтып кетейин. Мен Талас областтык ислам медресесинде мугалим болуп иштеймин. Ошол жерге Курандан жаттаган бир кары бала керек болуп калды. Кара Балтадагы Куран нуру медресесинин директору менен сүйлөшүп, ошол жерден бир мугалим баланы сурадым. Ал мугалим бала баткендик 20 жаштагы жаш бала экен. Ал бала менен мен телефон аркылуу сүйлөштүм, Таласка чакырдым, медресеге чакырдым, иштеп бер, кызмат кылып бер, Курандан сабак бер балдарга деп. Ал бала айтты: «Медер устаз, мен ата энем менен сүйлөшөйүн, ата энем менен акылдашайын, анан сизге бир 2 күндөн кийин жообун берем», — деди. 2 күндөн кийин мен ал балага чалдым, баткендик балага чалсам, айтат: «Медер устаз, мен бара албайт окшойм, ата энем уруксат бербей койду», — дейт. Неге десем, «Айланайын балам, Таласка барба, таластык балдар сени өлтүрүп коет» деп айтат дейт. Көрсө, могундай иш чаралар болбосо, барыш келиш болбосо, биз таластыктар Баткенге барбасак, баткендик туугандар Таласка келбесе, өз көзү менен көрүп, өз кулагы менен угуп, моундай бизди жакындан таанышса, жанагындай ойлор, жанагындай пикирлер, жанагындай сөздөр болбойт деп айтамын. Мына бизде Кыргызстанда, альхамдулилля, дават иштери жакшы жүрүп атат. Ушул иш чарадан дагы өйдөрөөк турган Аллах Тааланын жолунда жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаруу, дават иштери дагы биздин бир туугандыгыбызды бекемдейт, ынтымагыбызды бекемдейт. Таластык биздин бир туугандар Баткенге 40 күнгө, 4 айга барып келет. Ал жерде үймө үй конок болушат, ал жактын сый урматын көрүшөт. Баткенден келген, Оштон келген, Жалал Абадтан келген, башка областтан келгендер Таласка 40 күнгө келеби, 4 айга келеби, ушул жерде биздин мусулман бир туугандар сый урматын көрсөтчү. Көз карасы өзгөрөт, сөзү өзгөрөт, ою өзгөрөт, пикири өзгөрөт. Ошон үчүн могу иш чара абдан керек. Урматтуу жаштар, достошойлу, ынтымактуу болойлу. Ынтымак бар жерде ырыс бар, ынтымак бар жерде жыйынтык бар деп биздин кыргыз элинде бекер айткан эмес. Орустарда бир жакшы сөз бар экен: «Сен досуңдун ким экенин айтсаң, мен сенин ким экениңди айтып берем», — дейт. Ошон үчүн достошойлу, бөлүнүп жарылбайлы. Бөлүнүп жарылууда береке болбойт, Кудайдын жакшылыгы болбойт, Кудайдын рахматы болбойт, Кудайдын ырыскысы болбойт. Ошон үчүн биздин Кыргызстанда бир бале бар, бөлүнүп жарылуу деген. Ушундай иш чаралар болуп турса, ушундай жыйындар болуп турса, Кудай буйруса, мына Баткенден келген бир туугандар, Оштон, Нарындан, Көлдөн, Ысык Көлдөн келген бир туугандар, ушул жерден биздин сыйыбызды көрүп кеттиңиздер, таластыктын сый урматын көрүңүздөр. Анча мынча жети туугандан келген мусулман бир туугандар, таластыктардын оозунан чыккан «энең» деген сөздү угуп калсаңар. Ал энең деген сөз кош келдиңиздигин эле деген сөздүн мааниси эле. Ага капа болбогула, ал биздин тилибизге сиңип калган адам. Биз мүмкүн, кудай буюрса, андай адаттарды таштайбыз, бирок ага капа болбогула. Биздин сый урматыбызды көрүңүздөр, Таластын беш бармагын жеп кетиңиздер. Таласка келгенден кийин күрүч жебегиле, шорпо ичпегиле, беш бармак жегиле, камыр жегиле. Анткени Мураталы ажы рахматы биздин Талас областынын казысы Талайбек ажекенин үйүндө тосуп атканда, ажеке койду союп, казанга салып бышырып, анан ошо казакенин үйүндө китилап салып койгон экен. Ошондо рахматы Мураталы ажы: «Э, казаке, мен Таласка беш бармак жегени келдим, мен Таласка камыр жегени келдим», — дейт. Ошондо Мураталы ажы баарыбызга айткан: «Эй, башка областтын казылары, угуп алгыла, ар бириңер өзүңөрдүн жериндеги атактуу оокаттар менен коноңорду сыйлагыла. Ошко барганда шорпо ичкиле, Таласка келгенде беш бармак жегиле, Нарынга барганда эт жегиле жана башка жерге барганда дагы мантыңарды жегиле», — деп бизге жакшы сөздү айтып кеткен. Урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу коноктор, эч убакта текебир болбойлу, эч убакта менменсинбейли, эч убакта боюбузду көтөрбөйлү. Адамды куруткан, адамды жинди кылган, адамдык касиетин, адамдык адамгерчилигин жоготкон бул текеберлик. Текеберлик мүмкүн ар бирибиздин жүрөгүбүздө болушу мүмкүн, бирок текеберликтен алыс болгула, урматтуу мусулман бир туугандар. Кимде ким бул дүйнөдө текебир болуп жүрө турган болсо, боюн көтөрүп жүрө турган болсо, кыямат күнү кумурскадай кичине болуп, адам сүрөтүндө махшар аятына барат дейт. Ошондо адамдар ошол текебир болгон адамдын үстүнөн тебелеп, тепсеп жүрүшөт дейт. Текеберчилик бул жаман нерсе, бул текеберчилик жакшылык алып келбейт. Ошон үчүн оюнда дагы текебирленбегиле, мамиле кылганда текебирленбегиле, сөз сүйлөшкөндө текебирленбегиле, жөнөкөй болгула. Анткени биз мусулманбыз, биз ислам динин кармаган адамдарданбыз. Биз кыргыз эли, өзүбүздүн каада салтыбыз бар, өзүбүздүн үрп адатыбыз бар. Мамлекетибизди сүйөлү, мамлекетибизге кызмат кылайлы. Эгерде мамлекетибизге чоң кызмат болбосо дагы, отурган креслобуз болбосо дагы, жакшы сөз менен, жакшы иш менен могундай иш чараларды уюштуруп, могундай жыйындар уюштурсак дагы, ошол биздин мамлекетибизге кошкон салымыбыз, мамлекетибизге кошкон баягы жардамыбыз деп эсептелет. Ошон үчүн мен айтар элем, урматтуу мусулман бир туугандар, дайыма ынтымакта болойлу, биримдикте болойлу. Кудай буйруса, бул иш чараны жылына өткөрүп тургула, жылына өткөзүп турайлы. Кудай буйруса, муну жылына өткөрүп турсак, могундай таанышып, Баткенден келгендер, Оштон, Жалал Абадтан келгендер мүмкүн Таласты көрө электери бардыр. Мына жакындан көрүп атат, жакындан сүйлөшүп атат, жакындан мамиле кылып атат, ою пикири өзгөрүп калат. Ошон үчүн баардыгыңыздарга тынчтык каалаймын, амандык каалаймын. Мамлекетибизде өнүгүү өсүү болсун, мамлекетибиз өнүгүп өсүп, өнүккөн мамлекеттердин катарына кирип, кыргыз мамлекети дагы башка мамлекеттерге жардам колун сунган мамлекеттерден болуусун мен кудайдан тилеп кетемин. Баардыгыңыздарга жакшылык каалаймын. Ушул иш чараны аман эсен өткөрүп алып, ар бириңиздер үйүңүздөргө аман эсен жетип алыңыздар. Таластын элинин атынан, Таластын мусулмандарынын атынан, диний кызматкерлердин атынан ар бириңиздер жамаатыңыздарга, үйүңүздөргө, бир туугандарыңыздарга салам айтып барыңыздар. Аман эсен жетип алыңыздар. Кудайым сапарыңыздар байсалдуу кылсын. Аман эсен жетип, ушу Таластан жакшы ой менен, жакшы пикир менен, жакшы сөз менен кетүүңүздөрдү мен сиздерден суранып кетемин. Баардыгыңыздарга Кудай Тааланын жакшылыгы болсун, рахматы болсун, ырыскысы болсун, берекеси болсун, дайыма жакшылык боло берсин, иш чаралар дайыма уланып турсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сөзүмдүн башын акырында ушул Таластын 1985-жылы туулган инилериме, мусулман бир туугандарыма, кызматташкандарга, ушу жардам көрсөткөндөргө, уюштуруучуларга чоң ыраазычылыгымды билгиземин. Кудайым силердин жашооңорго береке берсин, өмүрүңөргө береке берсин. Конокту жүрөгүндө ыйманы бар адам гана жашынакай тосуп алат дейт. Ошон үчүн жашынакай тосуп алайлы. Мына жети туугандан келген нурлуу мусулман бир туугандарыбыз отурат. Ушуларга жакшы Кызматыбызды кылып алайлы. Баардыгыңыздарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Кудайдын сүйүктүү пенделери, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын сүйүктүү үммөттөрдөн болосун. Кудай Таалам ар бирибизге насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Рахмат Сагынбаев Медер ажекеге, рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына, урматтуу жаштар, улуу мундар айтат экен: «Кудай кошкон куда болот, пайгамбар кошкон дос болот, достун дагы досу болот. Досчулук деген бул үзүлбөгөн аркан болот, үзүлүп кетсе, ал бүтөлбөгөн арман болот». Ынтымагыңыз, достугуңуздар ынтымактуу болсун. Анда эмесе, келгиле, жети дубандан келген жети областтын мынакей өкүлдөрүнө белек тапшыралы. Анда эмесе, Чүй областына кол чабуулар болсун. Чүй областынын өкүлү, келиңиздер канакей. Калган областтар өкүлдөр даяр турабыз, келиңиздер сахнага жакыныраак. Чүй областы, кол чаап туралы. Сүйем мәңгілік ұстап тұрмай. Таныстырып барайын, таттырып барайын, неге бір қарай біз екеуміз ісімізді таптырмай, сөйлей тоқтамай, басты тоқтамай, біз біргеміз. Аңшының баласы космонавт, өмірге көп адам мастанады. Роп ровно тоқтауды қазірден бастап өзіңе жасқанады, yeah. Кесіші өзі кестелейді, тесілген тана кит бар, теспе дейді. Естілейді ешкім, ешкім естімейді. Мисми десем, ресми, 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 ресми. Кол чаап, кол чаап туралы. Мынакей, Чүй областы келатат. Ынтымагыңыздар бекем болсун. Ынтымактын башатын баштаган мынакей Чүй областы. Ісімізді таптырмай, сөйлей тоқтамай, басты тоқтамай. Сені оңай. 85-тер барбы? Чүй! Ойламай. Толқынды сез музыкамен сені аймалай. Көкірегі ояу, тіл құс, көзі баяу. Чүй областынын өкүлү келди. Албетте, ынтымагыңыздар бекем болсун, Чүй областы. Мынакей, биздин жети дубандан келген өкүлдөрдөн айтат эмеспи: «Башында калпак көрсөң, кыргыз деп бил», — дейт. «Асманда жарык көрсөң, жылдыз деп бил. Башында такыя көрсөң, таксыр деп бил. Кепка көрсөң, киргиз деп бил. Жүрөгү кыргыз деп соксо, кыргыз деп бил», — дейт. Кол чабуулар болсун Чүй областынын өкүлүнө. Ынтымагыңыздар бекем болсун. Сүрөткө түшүп коюңуздар, келиңиздер. Сүрөткө түшүп коюңуз, сүрөткө. Келгиле, келгиле. Жаңы өкүлгө киргизип койдук, эми эчтеке болбойт. Рахмат, кол чабуулар болсун, ынтымагыңыздар бекем болсун. Ал эми жана биздин ажекебиз тамашалап кетпеди, мен да ушул жерден бир тамашалап кетейин. Таластыктардын энең деген сөзү бул кандайсың, куш келсин дегени. Ошондо Баткендики кандай болуп калат? Жетин дегендейби? Баткенге кол чабуулар! Баткен областынын өкүлүнө кол. Рахмат. Ысык Көлгө кол чабуулар болсун, баракелде. Ысык Көл областынын өкүлү. Я зеркальный. Берметтей көлү бар Ысык Көл келатат, кол чаап туралы. Ысык Көл областына даң жана дүң. Down in Puerto Rico. Опа! Wanna hear you screaming, ay bendito. Hay un forever cuando esté contigo. Dance. Кол чаап, кол чаап суралы, 85тер, келгиле, Ысык Көл. Баракелде, ынтымагыңыздар бекем болсун, майрамыңыздар куттуу болсун. Келгиз, ассалому алейкум. Ысык Көл областынын өкүлүнө бир кол чаалар болсун, мынакей сый урматыңыздар менен. Жана ошондой эле мына башын куттуктап, ак калпак Ысык Көл областына даңк жана болду. Кол чаалар, сыйлыгыңыздар куттуу болсун, белегиңиздер, ынтымагыңыздар бекем болсун. Садагам Ош, той жеримден. Ош, кол чабуулар, город Ош. Niña loca, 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 te encanta la música, te toca, toca, toca. Баракелди, кол чаап туралы. Нарын дайын турабыз, Нарын. Ош келатат, Ош. Oh, I wanna see rain on me forever. Rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever. Rivers of champagne. Ордолуу Ош шаарынан келген өкүлдөргө кол чабуулар. Hasta la niña loca, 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 te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la niña loca, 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 te encanta la música. Баракелди, ынтымагыңар бекем болсун. Мынакей Оштон келген, Оштун 1985-жылкылардын өкүлүнө бир кол чабуулар. Сый урматыбыз менен мынакей башын куттуктап, ак калпак. Сүрөткө түшүп койгула, келди. Баракелди. Нарын, кол чабуулар, Нарын барбы? Келиңиздер, Нарын областынын 85тердин өкүлү. Нарын облусу. Кол чаап туралы, 85тер, келгиле, сүрөт колдоп туралы. Ынтымак бекем болсун деп Нарын облусу 85тердин өкүлү да кол чаап колдоп туралы, келиңиздер. Баракелди, ынтымагыңыздар бекем болсун. Элибизде, журтубузда тынччылык, токчулук болсун. Бүгүнкү мынакей ынтымак, достук, биримдик жыйынына келген коноктор, Нарын облусуна бир кол чаап берели. Нарын облусунун өкүлү. Ынтымагыңыздар бекем болсун. Албетте дагы Нарын облусунун өкүлүн куттуктап, башына ак калпак. Кана, сүрөткө бияка сразу сүрөткө түшөсүздөр. Кол чабуулар болсун. Нарын облусу. Ынтымагыңыздар бекем болсун. Жалал Абадка кол чаап туралы, келиңиздер, анда эмесе кийинки белек Жалал Абад облусунун өкүлү. Ciao, bella, ciao, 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 partigiano. Take me with you, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, Келиңиздер, келиңиздер. tu mi devi seppellire. Жалал Абад барбы? Seppellire up on the mountain. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E seppellire up on the mountain. Sotto Баракелди, мынакей. Жалал Абад, ынтымагыңыздар бекем болсун. Жалал Абад менин күнүм, Жалал Абад сенин сүйүң дейби? Келсең курбум көрөсүң. Жалал Абадка бир кол чабуулар болсо, мынакей баракелди. Ынтымагыңыздар бекем болсун. Албетте Жалал Абад областын куттуктап кыргыз калпак. Che passeranno. Куттуктайбыз. Жалал Абад, баракелде. Ал эми, урматтуу мынакей жигиттер, урматтуу жети дубандан келген коноктор, албетте, бүгүнкү мына уюштуруу, ушул бүгүнкү өтүп аткан иш чарага өз салымын кошуп аткан, тазалык жалпы баарын көзөмөлдөп аткан Руслан мырзага ыраазычылык, бир кол чабуулар болсун. Алла ыраазы болсун Русланга, үй бүлөсүнө, бир туугандарына ыраазычылык, кол чабуулар Руслан мырзага. Мынакей, бүгүнкү иш чараны, өтүп аткан иш чарабызды мына бүт жагынан, тарабын карап кызмат кылып аткан Руслан мырзага ыраазычылык жана ошондой эле 1985-жылкы жалпы Таластын атынан кол чабуулар, сыйлык болсун, белек, ыраазычылык, сүрөткө. Рахмат, Руслан, Алла ыраазы болсун кызматыңыздарга. Келиңиздер эми, урматтуу бир туугандар, Кыргыз Республикасынын гимни ойнолсун. Ынтымагыңыздар бекем болсун. Албетте, мынакей, жети дубандан келген коноктор, азыр боз үйдө табак тартылат. Бир, эки, үчтөн областтан сый менен ынтымакташып барыңыздар, батпай калабыз аты толук. Калганыңыздарга мына батада ката жок болот деп, кыргыз казак элин аттын кашказындай таанымал маркум өтүп кеткен биздин Чубак Сатаев агабыздын уулу Талай Сатаевка бир кол чабуулар болсун. Ак бата ыры менен алдыңыздарда. Ассаламу алейкум, урматтуу агалар. Ынтымагыңыздар арта берсин, баарыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Боз үйдө кызмат кылгандар, боз үй жакка өтөбүз, кызматтагылар. Кыргызымда бата бар, бата берген аталар, бата алган эл жигит, элин коргоп жосайса, шер жигит деп даңк алар. Элин коргоп жосайган, Манас алган ак бата, Кыргызымдан бата алган Чыңгыз чыкты даңктанай. Күрөшкө, күрөшкө, веске, күрөшкө. Вес. Адам келсе арага, жакшы тилек, жакшы үмүт, агарын алган ак бата, ата бата, ак бата, элим бер ак бата. Жамгырдан жер көгөргөндөй, батадан эл көгөрдү, бата алган кыз келиндин көшөгөсү көгөрүп, эр азамат төрөлдү. Элин журтум уккула, кыргызымда той мына, улан. Бармак тартмай, ат чапмай, эр жигиттер, чыккыла. Кошой атам, кел мага, колдо батаң бер мага. Бакай атам, кел мага, небереге той бердик, ак батаңды бер мага. Элге карап кол жаят той өткөргөн чоң ата. Көрүңүздөр, кол чаап турайлы. Тоюңуздар кут болсун, 85 агалар. Эмгек кылсам элиме, мээнет кылып жериме, элим берсе ак бата, эмгектенсең эр жигит, аш эр жигит, тем кошулар темиңе. Эл жер үчүн жан берген Чолпонбайга, Дүйшөнкулга ак батада айланайын ак бата. Кыргызымдын батасы, Чыңгызымдын атагы. Манас атам, кел мага, ак батаңды бер мага. Бакай атам, кел мага, ак сакалың жайкалтып, ак батаңды бер мага. Бата, бата, ак бата, элим берер ак бата. Ой, ак бата. Алай Сатаев, кол чабалар. Мына ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Аганы көрүп, Инөзөт бүгүнкү 1985 жылкы агаларын куттуктап келип отурган жандуун аккордеон менен алдыңыздарда Насирдин мырзага бир кол чабалар болсун, келиңиздер. Бирге жүрдүк бир далай, ал күндөрүм жыргалай, азыр жоксуң жанымда, эңсеп жүрөк кыйналай. Бирге жүрүп кетип калдың арга канча, арман, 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 арман ай. Кагылайын каралдым, о кайсы күнү жаралдың, жүрөгүмдү эзип кеттиң, эми жоксуң, кайдан табамын? Өмүр гүлү, жан эркем, жаштык боло турбайбы, ойноп күлгөн бул дүйнө аздык боло турбайбы. Жалындаган жаш өмүрдү жараткан ай, ал бир келсе өтпөй кетпей турган кылбайбы. Жалындаган жаш күндөрүн кимдир гана эңсебейт, кайрылып ким ал күндөрдү, кимдир сүйүп аны эңсебейт. Бирге жүрдүк бир далай, ал күндөрүм жыргалай, азыр жоксуң жанымда, эңсеп жүрөк кыйнадай. Бирге жүрүп кетип калдың арга канча, арман, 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 арман ай. Кагылайын каралдым, о кайсы күнү жаралдың, жүрөгүмдү эзип кеттиң, эми жоксуң, кайдан табамын? Насиридин мырзага кол чабалар, рахмат. Келгиле, урматтуу коноктор, жигиттер. Тамакка кеткендер аз аздан ар бир областта мынакей үчтөн топ болуп аз аздан барып келе бериңиздер. Калгандарыбыз мына оюндарга, ал эми азыр күрөшкө, веске келиңиздер, күрөшкө.